азыркы болгон религиянын өкүлдөрүнө шайлоого аралашуусун биз баардык өз колубуздан кечинче токтотобуз. Бул аябаганда принципиалдуу мамлекеттин коопсуздугуна тие турган маселе. Мен адилеттүүлүк үчүн айтып коюшум керек, религиянын өкүлдөрүн бир эле Сооронбай Жээнбеков пайдаланган жок, Бабановдун дагы пайдаланган учурлары бар, мисалы Садыкжан Камалов. Бул аябаганда принципиалдуу маселе. Ал кишиге да эскертүү беришиңер керек. Ал ислам борборунун башчысы, мурдагы муфтий болуп эсептелет. Бул адилеттүүлүк маселеси. Бабановдун өкүлдөрү силер дагы угуп койсоңор. Экинчи, андай нерселер кайталанбашы керек. А вот вопрос. Экинчи маселе. Вознаграждение должны этим деятелям или кандидатам? Кандидаттарга дагы. Кандидаттарга дагы беришиңер керек. Религиянын өкүлдөрүнө дагы беришиңер керек. Бул принципиалдуу маселе. Экинчи маселе. Мен ар кимдин өз көз карашы бар, мен өзүмдүн жеке көз карашымды айтам. Шайлоо процессинин убагында силерде инструкция чыгаруу укугуңар бар. Мындан кийин биз процесстин убагында эрежени өзгөртпөшүбүз керек. Мындан кийин президенттикке барам деген кандидаттар, менин жеке көз карашым, мүмкүн силер да талкуулайсыңар, мүмкүн мени колдогондор болот, колдобогондор болот. Президенттикке барам деген кандидаттар өзгөчө коңшу мамлекеттин мамлекеттик кызматчылары менен жолукпаш керек. Бул дагы принципиалдуу маселе. Ар ким ар кандай айтышы мүмкүн. Бирок менин көз карашымча, коңшу мамлекеттин жетекчилери менен жолугуу бул түздөн түз мамлекеттеги шайлоо процессине жана мамлекеттин коопсуздугуна таасир тийгизе турган нерсе. Бул аябай маанилүү. Бул жагынан дагы силер кандайдыр бир инструкцияларды кийинкиге иштеп чыгышыңар керек. Өзгөчө биздин коңшуларыбызга. Бул эки маселени мен ойлойм, биз баардыгыбыз талкуулап, келечекте кандайдыр бир чогуу туура чечим кабыл алабыз. Эми тоже как раз этот процесс. Туура мен ошону айтып коем. Бардык мамлекетке келеби, мамлекетке барабы, биздин кандидаттар президентке бара турган атайын кызматтар менен башка мамлекет. Алардын лидери менен жолукканга тыюу салынат. Бул деген дүйнөлүк практика. Мына Америкада азыр жолугуу эмес, кат жазышкандар үчүн соттоого алып келип атат. Бул эмне деген шумдук бизде? Бул туура эмес нерсе. Эми процедуралык маселе кыска. Мен ойлойм, борбордун шайлоо комиссиясынын иши бардыгы ачык болуш керек. Өзгөчө чечим кабылып атканда, эгерде туура көрсөңөр, алдын ала массалык маалымат каражаттарына жок дегенде 2-3 саат мурда айтсаңар, бүт бардык массалык маалымат каражаттары келип катышууга укугу алышы керек. Бардык чечимде. Экинчи процедуралык маселе, бул аябагандай маанилүү маселе, ишеним маселеси. Канчалык коом силерге көбүрөөк ишенсе, ошончолук борбордук шайлоо комиссиясынын легитимдүүлүгү жана шайлоонун легитимдүүлүгү жогору болот.